Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер! Үгүт иштерин көрүп атабыз, жакшы болуп атат. Анан ошондой эле телевизордон биз дебаттарды дагы күтүп атабыз, көрүп атабыз. Анан дебатка келбей койгон Садыр Жапаровго мен кайрылып кетким келип атат да. Урматтуу Садыр Жапаров, сиз 1000 адамды күттүрүп коюп, аларды күттүргүм келген жок, ошондуктан дебатка барбадым деген шылтоолорду айтпаңыз. Сизди 6 миллион калк ушул телевизордон, дебаттан көргүсү келип атат. Себеби бизге президенттикке башчы боло турган адамды биз көрүшүбүз керек, баардыгыбыз сүйлөгөн сөздөрүн угушубуз керек. Ошондуктан бул бир эле менин талабым же суранычым эмес, бул көпчүлүктүн талабы. Ошондуктан сиз дебаттардан качпай, дебатка келишиңизди биз талап кылабыз.